Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган ушул уй эркек музоосу менен сатылат, туугандар. Карап көрүңүздөр, назар салып, ээси маалымат берет. Бул уй экинчи туут экен, экинчи музоосу эркек, таза швиц музоо экен, уй дагы швиц экен. Мынакей, караңыздар, баардык маалымат берет. Бул уйдун адреси, достор, Жалал Абад облусу, Базар Коргон районунда турат экен. Доставкалары болот, эгерде сүйлөшүп, келишип алсаңыздар. Мынакей, киндиктерин көрүңүздөр, сүт каналдарын караңыздар. Мобу үрптөрү дагы узун узун экен, туугандар. Бул азыр талаада эле аркандалып турган жеринен байке тартып жиберди, мобу бакка байлап туруп. Туугандар, көрүңүздөр, ушундай уйларды издеген бир туугандар бар болсо, номерин коюп коебуз, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүтү дагы аябай жакшы дейт. Акча керек экен, сатып атамын дейт. Болгону бир баш ушул уй, достор, туугандар. Баягыдай эле видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Момундай эркек музоосу менен, музоосун караңыздар, өтө мыкты музоо экен, швиц дейт. Мына, караңыздар, достор, маалыматты берет. Бүгүн 10-сентябрь 2025-жыл. Эгерде кимде ким ушул уйду алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Мынакей, музоосу чындыгында сонун экен, аркандалып турат талаада. Музоосуна дагы сүттү берсе, чоң эле музоо болчудай. Мына уй. Анда эмесе маалыматты чогуу көрмөкчүбүз. Ассалам алейкум. Ушул уй сатылат. Экини тууган, экинчи баласы. Баласы швиц. Торпогу. Торпок эркек. Но таза экини тууган. Ошондо кунажын болуп калабы? 12 литрдей сүтү бар. Бул таза сүтү жанагындай. 15, 16, 20 деп алдабай, таза сүтү ошондой. Мына, швиц уй. Тартылуу дагы. Мына желиндери. Мына киндиктери. Мына сүт каналдары. Үптөрү эме, желинде төртөө тең иштейт. Анан жана тешиги дагы эме, кенен. Мына запастары. Узун узун, чоң чоң. Экинчи туңгуч, бул экинчи баласы. Баласы эркек. Баласы Швециядан качкан. Мынакей. Бир айдай болуп калган тууган. Мынакей. Ушундай. Баласы күчтүү. Өзү да күчтүү, мына. Аркалары. Туугандар, бул уйдун баасы 235 000 сом сурап жатат. Сүйлөшүү жолдору болот экен, туугандар. Доставкалары болот. Мынакей, эркек музоосу менен. Уй деле жакшы экен, жаш, достор. Чалып, тишин ачтырып көрүп алсаңыздар болот. 235 000 сом, кеми болот, туугандар. Анда эмесе чалыңыздар, болгону бир баш. Ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз, туугандар.